Да, качан болсо эле ушу ордунан тез шлагбаум жылдырып ийесиңер да, бери алып келип койчу, бер. Үйрөтүп жүрүп өтөт экенмин да. Да, жолдош майор, бүгүн иштебей эле койсок болот эле да. Бүгүн дем алыш, туурабы? Бүгүн банк иштебейт, почта иштебейт. Тоскон нарушительдерди мен почтага төгүп, квитанциясын мага алып келип бергиле дечи элем. Анан кийин эми бүгүн каяка барып дем алып? Сен түшүнбөгөн бала экенсиң. Бүгүн ошо банк иштебеген үчүн чыгып атабыз биз. Түшүнүп атасыңбы? Биздин банк иштебеген менен, зато биздин коробка иштейт. Сен коробканы эмнеге көтөрүп чыгып келатканын өзүң билбейт окшойсуң. Ушу коробка алып ал дегениңизден алып алдым. Эмнеге алып алдым десе, а биздин банк үчүн турбайбы? Азыр ары өткөн, бери өткөн машинени кармаганда Ооба. банкка жиберип атасыңбы? Ооба. Иштебейт, кайра келет бизге. Ойлонбойсуң кичине, старшийден үйрөнбөйсүңбү? Аягы жакшы. Ара машина дагы жок да, движение жок, карабайсызбы эми. Дем алыш, воскресенье күнү өзү машинасы болот, билесиз. Эй, ойлонуп, кичине мындай уктап эле жата бербей, мындай курсак пурсак дегендерди гана жок кылсаң болот бир аз. Жок, жолдош майор, бул авторитет да. Ошо сенин авторитетиңдин айынан көп машинелер байкап калып атат. Эмнеге дебейсиңби? Эмнеге? Өзү негизи ГАИлердин баркын билгенде, бизди илгери эле согушка эч ким жибербей эле, бизди ГАИлер жибергенде өзүбүз эле утуп келмекпиз. Согушкабы? Эмне, аяка барып эмне, танкка тосмок белем мен, абай? Кызык экенсиң. Биз ГАИлерчи бакка жашынганда эч ким таппай калып атат го. Бак менен бак, дарак менен дарак болуп калып атабыз го. Ооба. Мен постоянно чоң бакка терек издейм да, мындай жоонураак, көрүнбөй тура турган. Бир күнү мынтип тостум. Курсак чыгып калат. Ой, сенин курсагың чыгып калып, ошондо машинелер билинип калып атат, радарга илинип калып атат. Сиздики опасный экен да. Сиз көрүнбөй туруп эле чыга калсаңыз, чоочуп кетип, авария болуп кетет. А меники кичине, о, могу жерде бир курсак турат деп ойлонушуп, бир 40ка түшөт да. Ошон үчүн кичине нарушение. О, аягы аягдар үркүтүп жүргөн жакшы негизи. Шеф, движение деле жок экен, баягындай кылып ырдабайлыбы, өзүбүздүн ырлар бар эмес беле? Зеригип бекер деле турабыз, туурабы? Баягы өзүбүздүн гимндиби? Өзүбүздүн гимн. Машина келгенче, э? Машина келгенче эч ким жок мына. Коштоп турасың сен, кошула, кошо бийлеп туруп. Кол чаап. Уктабайбыз түнү бою, иштейбиз, иштейбиз, иштейбиз. Убагында ысык тамак ичпейбиз, ичпейбиз, ичпейбиз. Кабак бүркөп кирпиктерди ирмебей, ирмебей, ирмебей. Кыздарды эмес, камаздарды тиктейбиз, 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 тиктейбиз. Жүгүрөбүз, чарчаганды билбейбиз, билбейбиз, билбейбиз. Жумуш бүттү, кет десе да кетпейбиз, кетпейбиз, кетпейбиз. Жыргап үйдө тынч уктап жатсак да, жумуштагы акчаларды эстейбиз, эстейбиз, эстейбиз. Түш көрүп демекчи. Түш көрүп демекчи, мен түндө түш көрүп атыптырмын да. Болсун, болсун, жакшы. Түш көрүп атсам, жалаң камаздар тизилип келаткан экен, карасам сен жоксуң. Өзүм шашып кетип чыга калып турушумда эле КамАЗ, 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 КамАЗ деп токтото калсам, аялым мени ойготуп, уктай бер, уктай бер, пустой КамАЗ, пустой КамАЗ дейт. Эй, жаман настроением түштү да. Жолдош майор, жеңем деле кызык, ойготпой эле койбойбу? Ойготпой койсо, пустой болсо деле сиз баары бир алмаксыз да, туурабы? Ошону айтам. Баары тапмаксыз, баары бир алмаксыз. Ойготуп бүт настроение бар түшүрбөдү. О, машина келди. Машина келди, шеф. Карасаңыз, эми келатканын карасаңыз, тоспосок болбойт мына. Жолдун биягына өтүп келатат, биягына өтүп келатат. Деген неме, туурабы? Биягына өтүп, биягына өтүп келаткан ал тоспо, ал соо. Эмнеге, апай, жолдош? Наркы түз келаткан, түп түз келаткан тикону көрдүм, ошону тосушуң керек. Ал түз эле келет атпайбы, апай? Ой, деген биягына чыгып келаткан ал жол издеп келатат. Жол тандап айдап келатат. А те түз келаткан ошо ичип алган, ошол арык баркка карап уруп келатпайбы? Ошентип. Үйрөнсөң, мына могу тикону тос. Тур. Эмне беле, тико окшойт бул. Кандайсың? Жакшы. Инспектор Рысбек Жантураев. Жакшы. Эмне сен светиң жакпай келатасың? Байке, менин немем иштебейт да, мен ближний менен келатам, ближний менен. Ой, күндүзү светти жагып жүрсөң болбойбу? Кана, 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 кана. Свети да кичинекей турбайбы? Миякты. Мен ближний менен келатам. Жок, миякты карачы, миякты. А, точно ближний менен келатыр. Түшүнүш керек, түшүнүш керек. Эч кандай деле неме кетирген жокмун мен. Бул антипробка экен, э? Жок, бул тико мындай экен да. Тико деген бул любой жерден чыга калат экен да. Булар опасный болот, ушуларды тосуш керек негизи өзү. Мына экзамен алып атканда, экзамен алып атам да мен ошол немеден. Бир баланы айттым да: «Биягында КамАЗ турат, биягында автобус турат, биягында трактор турат. Кимиси биринчи өтөт?» — десем, ал мени карап: «Тико», — дейт. Бала, каякта тикону айтып атасың? Биягында автобус, биягында КамАЗ, биягында трактор турат. Кайсынысы биринчи өтүп кетиш керек десем, «Тико». Кайсы тикону айтып атасың сен? «Байке, тико любой жерден чыга калат», — дейт. Вот ошон үчүн айтып атпаймынбы, тико любой жерден чыга калат да, опасный да. Штраф төлөшүң керек. Тем более азыр шаарда свет күйгүзүп жүрүш керек. Тико, тико. Сеники вообще эле өчүп калыптыр. Тико да, чоңойгондо джип болом деп ойлоп атат окшойсуң, а? Чөнтөккө салба, чөнтөккө салба, коробкага сал, коробкага. Өзүң ордуң билет. Болду, кете бер. Кетти. Жаман. ГАИлерди көргөндө тим эле минтип айдап калышат. А баягы булар да тамаша экен. А өзү негизи колго албаш керек, туура коробкага салыш керек да. Азыр деген эч кимге ишенич жок. Ооба, сиз үйрөтпөдүңүзбү? Коробканын өзү, мына мен келген ушул таш көмүрдүн постуна. Ушу коробка кошо келген. Тийбе, тийбе, коробка барып бошонуп кайра келет. Жөн тур, жөн тур. Сыр бербе. Тошный келеби? Молодойсуң да, молодойсуң. Ошон үчүн айтып атам. Колго алба, азыр ишенич жок эч кимге. Азыр ушундай заман ар кандай болуп калган да. Азыр бирөөнө бирөө ишенген заман болуп калды. Так. Байкап мындай кичине немелерден мындай нормальный. Ва, бир КамАЗ келди, жирный келди. О, узун КамАЗ экен. Эмне карылдап атасың? Байке, мен байкем иштейт ГАИде өзү делечи. Кайсы байкең иштейт? Эмне кылайын иштесе, айланайын. Мен байкем деле иштейт эми, мен кое бериңизчи. Мен байкең эмне кылам мен? Эми эмне нарушение кылдым мен? Кыйшаңдабачы, басчы. Азыраак сүйлөчү. Байке, кое бериңизчи эми. Жолдош бай. Ооба. Мына КамАЗ текшерип кой. Өнчө байкем, байкем, байкем дейт. О, эй. Ой, мен бир тууганым бул. Кандай, братан? Ой, сразу өзүң байкабайсың, боюнан деле байкабайсың. Мен айттым го, байкем иштейт деп. А, байкең ушак. Ой, кичине мындай сураганда мындай неме кылбайсың, фамилиясын сурадың Сен го фамилияң деген. ким эле? Кудайбергенов. Сеникиби? Өзүңкү. Чында тура эле. Эң кичүү, эң кичүү. Атың? Корочу. Корочу. А, борончу. Борончу, корочу. Негизи Шамалчы аты. Анан просто кичүү үйдү кайтарган үчүн тамашалап корочу деп койгонбуз, а так. А, да. Борончу да. Бирок боюңар окшош экен. Андан көрө кичине чай пай кое калсаң, братчы. Азыр даяр. Эмне, байке, үйгө келбей элесиз? Эми үйгө барганда билип атасың, мен бияктан кетип калсам, биякта ишенич кыйын, бүт баары жаштар келген. Байке, мен жумуштап неметип кетип бараттым эле, мен сопровождение кылып, могу эме посттон өткөрүп ийбейсизби? Каяка баратасың? Кытайга. Кытайга? О, азамат, эмне алып баратасың? Эме, заказ алып, алюминий, жез, тери, кой жүктөп баратабыз. Алюминий? Алюминий, жез, тери алып баратам дейсиз. Алюминий алып баратасың? О. Турчу. Сопровождение кылып. Турчу нар жака. Кандай немесиң сен? Алюминий алып баратам дейсиң да мага келип алып. Чай даяр. Ошол жака барып сүйлөшүш керек. Чайды даярдап койдук. Каякта чай? Бул контрабандист. Каякта чай буга? Ия. Алюминий алып кетип атыптыр бир КамАЗ муну. Бир тууган иниңизби? Мен мындай жумушта алюминий алып кетип атат. А дегенде бир тууганды таякке жээнден башташ керек. Тарт, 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 нар тур, нар, нар тур, колуңа ал. Экөөбүз бир тууганбыз го. Колуңду ал, фамилияңды айт. Эме, стоянкага алып барып токтотуш керек. Фамилияңды айт. Бас, бас, бас. Фамилияңды айт деп атам. Экөөбүз бир тууганбыз го. Фамилияңды айт деп атам. Кечинде эле үйгө келесиң. Фамилияңды айт деп атам, бала. Мен фамилияны билбейсиң мен. Айт фамилияңды. Фамилия. Кудайбергенов. Кудайбергенов. Уйкаш экен. Атың ким? Атың ким? Эми атымды билбейсиң мен. Айт, айт, айт. Корочу. Корочу. Бир жерден уккан. Тууган болуп калат. Менин тууганым дагы, ата энем дагы закон. Түшүндүңбү? Тууган болуп. Мындай учурда кандай тууган болуп, кандайча сүйлөшүшүбүз мүмкүн? Кана ойлонуп көрчү. Менден аласыңбы эми? Кандай болуп сүйлөшөбүз? Кана ойлончу, ойлон. Кандай кылып? Тууган, ойлонуп көрсөң. Мына могу евро менен долларды эми алып коем. Тарт, тарт, тарт. Коробкаңа салгандан эми салбай эле коем. Чөнтөгүңө эле алып коем мону. Бир тууганбыз го. Бир тууганың болсо, бир тууганча өзүнүн жолу бар тууганча. Айттым го мен кичүү братишкам деп, а сен болбойсуң кайра кайра. Чай бериш керек, ой, чай бериш керек. Эми кое турам, шашпай чай ичип, бир аз Эй. алып кетебиз. Эме, начальник байке, бияка келсеңиз. Ким, досторуң барбы жаныңда? Ооба, досторум менен келатам. Шефиң менен келдим. Так, эмне Мына, болду? байке, акчаны алды жаңы эле. Да, Эми каерге? ишиңизди кыла бериңиз. Кана, каерге алды? Акчаны каерге койду? Акчаны эме, шапкасына салды, шапкасына. Ага. Эме, бул экөөбүз Бир тууган тууганбыз. кала. Эме, Так, тиги апама чай алып барып берип посту жапкыла. Сен кызматтан алындың. Кеттик, жүргүлө. Бас, оформить. Эй, тууганбыз, айтып койбойсуңбу? Тууган, менин дагы тууганым, бир тууганым дагы закон. Туура айтат, туура айтат. Менин курсагым болгону менен, зато мен честный иштеп, честный жейм. Түшүнбөй ГАИлердин абалына, өкүнөм посту алып салганына. КамАЗдар токтобостон өтө берсин. Тапшырдым Ысык Көлдүн айшамалына. КамАЗдар токтобостон өтө берсин. Тапшырдым Таш Көмүрдүн айшамалына. Эстечи Таш Көмүргө келгенимди, канча ирет КамАЗдарды эзгенимди. Талпынып ал күндөргө жетпей келем. Суранам, Канкенти бай, кайрып берчи. Борончу Кудайбергенов. Чоң рахмат, Борончу Кудайбергенов. Анда эмесе, урматтуу туугандар, бул куудулдарды өзүңүздөр жакшы билесиздер. Аркасынан шагирт даярдап, окуучуларын даярдап келатат. Анан Борончу байкемдин дагы бир жакшы шагирти бар. Ыр десе ырга, интермедиага десе интермедиа, көрүнүшү деле бир комедийный жакшы инилерибиздин бири. Мен Өмүрбекти чакыргым келип турат. Сиздердин шаңдыраак кол чабыңыздар менен Өмүрбекти тосуп алыңыздар. Өмүрбек! Эч качан армандуу болбоңуздар, жүзүңүздөрдөн жылмай кетпесин.